Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Ош шаарындабыз. Алдыңыздарда турган Портер 1 унаасы сатууга коюлуп жатат. Эгер араңыздарда Портер издеп жаткандар болсо, анда дал ушул видеого көз чаптырып, байкап туруңуздар. Портер 1 азыркы учурда жүрүп турат. Жылы канчабы? 2000-жылкы. Нарашка бар. Портердин абалы жакшы, көрүп турасыздар. Таза ак түстөгү Портер 1 жылтырап турат. Каерде жүргөн аба? Ноокатта жүргөн Портер экен. Моторлор кандай, моторлор? Моторлор жакшыбы? Мына. Моторлор жакшы дейт. Сиденьяларга, чехолдорго кадалган. Унааны көрдүңүздөр. Балким, кичине караңгы болуп, анча көрүнбөй калышы мүмкүн. Пробег 354 миң жүргөн. Мына. Портер жүрүп турат. Абалы жакшы. Артында пассажирный дагы бар. Мына. Бул жака дагы бир сыйра баа берсеңиздер болот. Портердин баасы канча болуп атабы? Канча деп атасыз? Баасы 430 миң деп атабыз. 430 миң деп атасыз. Ооба. Базарда канча баа болду? Базарда 400 миңге суралды. Бербедиңиз, а? Ага бербедик, 410 миң берсе беребиз дедик. 410 миң берсеңиз беребиз. Түшүнүктүү. 410 миң берсеңиздер, дал ушуну Портерди аласыздар. Телефон номерларыңызды айтып кетиң. 0772 0772 92 92 67 67 78. 78. Болушу 410 болду, туугандар. 450дөн 430дан түштүк мына. Портер 1 болду. Мына үстүңкү нарашкасындагы көрсөтүп кетейин. Чаласыздар, бул Портерди аласыздар. Колуңузду көтөрүп коюңуз. Салам жолдоп коюңуз мына.